Туугандар, 31 март 2025 жыл, саат 3төн 15 мүнөт өтүп калды. Жалал Абад областы, Ноокен району. Бүгүнкү күндө экинчи видеобуз, туугандар. Сиздер сурадыңыздар, түштөн кийин тарттым. Бир ооз сөзүңөр менен келдик, туугандар. Сиздер колдоо иретинде ушул видео тараш, бизге мотивация, лайк басып койсоңуздар болду жана бизди кайсы жерден көрүп жатканын дагы жазып коюшту унутпаңыздар, биз кызматтабыз. Элдик банк доллар 87 болсо, сатуучу 87, евро 93, рубль 0,05ке арзандапты, сатылышы 0,25. Магнит акча алмашчу жай: доллар 86,50, евро 90, рубльди 1ден алып, 1,04төн сатууда. Банк компанияның рубль 1ге 1. Туугандар, рубльга дагы эмне болуп кетти, билгендер барбы? Айыл банктагы рубль 1ге 1, Оптима рубль 1ге 1, Дос Кредо банктагы рубль 1,005. Так, Бакай банк рубль 1ге 1, Киаси банк болсо рубль 1,005. Туугандар, башка жерде, борбордо рубль канча, билгендер комментарий жазып коелу. Маанай түшүрбөй, сабыр кылабыз, дагы рубль көтөрүлөт. Ушунусуга дагы шүгүр кылышты унутпайбыз. Кызмат, Эдил Мырзакулов, Ноокемасы.